Жокуске харбах жеттен көхүрүү тосқол бастагы түймеган түмүктөтөм. Тосқолу түмүктүр же үлөгө кирен герман тетуфатынан улуса 2 дроп 3 номерде хадырыска 10 элге күлүстөрү туттардылар. 2 тынчы 13 сылтан Жокускега харбах жеттен 2 тынчы отутагы сыл саңа желенер үрүтүн билле. Туту министри була малахынынан агарделеригер бу тосқол республикор дүнөн улус күскөл эле бүтүн күн бүгүн сүй сүрбөт көт элбек квартиралык же тутулган бүтөн үлөгө кирере халан турарын эттем. Этинтен 94 жага бой бүтүр жери күлүстөрү туттарыктырам. Түрдөнүкү муниципалитеттер элдиктен уонюя программаны түмүктөн олорор ол хигер Жокускай бир бастыгынан тосқол бастыгы түймеган түмүктөтөм. Бу 5 ыл хигер Жокускайга 1900 карбах туруктак мас жем көтөрүлүнөн. Мен биом бием кергенем алтона олор бут отут 5 ыл она квартира алдыпт. Авшы бамчы бранникти. Ага сам бебит бебитигер бадар оңондуп.